азыр шардык сегментке конус менен байланышкан бир мисалды карап көрөлү. Мисалда мындай дейт: жаасы 120 градуска аянты куу болгон сектордун ортоңку радиусунун айланасында айлануудан пайда болгон нерсенин бетин тапкыла дейт. Демек бизге СОА шарды сегмент берилиптир. Сегмент жоңгона сектор kesişip сектор берилиптир. Ушул сектор мына ортоңку радиус болгондо БО ушунун айланасында айланганда пайда болгон нерсенин бетин тапкыла дейт. Ушул айланганда эмне пайда болду? Анда ОЦА конусу пайда болду ылдый жактан, өйдө жагынан болсо СБА шардык сегмент пайда болду. Ушул эки нерсенин бетин табат экенбиз. Анда биз мындай кылалык: конустун бетине сегменттин бетин кошушубуз керек экен. Анда баштадык. С конустун бети эмнеге барабар эле же болбосо каптал бети деп жүрөбүз. Ал формуласы PRL болчу. Анда барабар бул эмне деп өзүнчө эми бөлүп көргөзүп жазалы. Барабар R дейт. R бу жерде конус үчүн, мына бул конус үчүн радиус АК. Анда R конус үчүн АК көбөйтүү L дейт. Конустун түзүүчүсү болот, ал ОА. Демек ОА. Анда биз конустун бетин табыш үчүн эки нерсени табышыбыз керек экен. АКны, анан кийин ОАны. Муну кандай кылып тапсак болот? Бул өзү кайдан пайда болгон? Бул сектор. ОЦБА секторунан пайда болгон. Анда сектордун аянтын жазалы. S сектордун аянты барабар сектордун аянты. Формуласы PR квадрат бөлүнгөн 360 градус көбөйтүлгөн альфа. Анда эми сектордун аянты бул жерде Q болуп берилип турат. Анда ордуна койсок, Q барабар PR квадрат бөлүнгөн 360 градус көбөйтүлгөн альфа. Альфа бурчу сектордун бурчу 120 градуска болуп турат. Анда бул экөөнү кыскартсак, бул жер 3 болуп кетет экен. Жалпы бөлүнгө келтирсек, 3Q барабар PR квадратка. Бул жерден R квадратты таап алсак болот экен. R квадрат барабар 3Q'ну бөлөт экенбиз P'ге. Ошентип биз R квадрат табылды деп эсептейлик. Анда эми бизде дагы эмне керек болот? Анда эми 3 бурчтук биз жакшыраак көрүнүшү үчүн эми жашылды алып алалы. 3 бурчтук биз ОКАны карап көрөлү. ОКА 3 бурчтугун карап көрөлү. Бул тик бурчтуу 3 бурчтук. Мына бир эки жердеги бурч 120 градус болгондо, анын жарымы болгон мояктагы бурч 60 градуска барабар болуп калат. Анда ушул 60 градустук бурчка карама каршы жаткан АК катетинин гипотенуза ОАга болгон катышы синус 60 градусту берет. Синус 60 градус. Ордуна коелу. АКны издеп атабыз. Белгисиз. ОА мынакей. ОА биз азыр эле эмне кылдык? Бул эмеси болуп кетет, радиус болуп эсептелет. Мейли ОА деп өзүн жаза туралы. ОА барабар синус 60 градуста тамыр алдында 2 бөлүнгөн 2ге барабар. Анда бул пропорция болсо кайчылаш көбөйтүлөт. 2АК барабар тамыр алдында 2 ОАга барабар болот. Тамыр алдында 2. Ошентип мындан АКны тапсак, АК буяка жазалык. АК барабар тамыр алдында 2 ОАны бөлөт экенбиз 2ге. Тамыр алдында 2ге бөлөт экенбиз. Эми тамыр алдында 3 kesişip болу, ол жер синус 60 градуста тамыр алдында 3 бөлүнгөн 2. Анда 2 АК бул жер тамыр алдында 3 болот дагы АК тамыр алдында 3 ОК болот. Эми АК барабар тамыр алдында 3 ОА сегмент сектор үчүн бул радиус.
анда өзүн жазсак бөлүнгөн 2. Ошентип биз АКны таап алдык. АК табылды. Анда конустун бетин таап алсак болот экен. Анда конустун бетин келгиле сары менен эсептейлик. Конустун бети барабар пи мынакей PRL деп турат. Конус үчүн радиус АКны азыр эле таптык. Тамыр алдында 3 R бөлүнгөн 2. Көбөйтүлгөн элибиз ОА. Мынакей ОА. Так, ОАны биз сектор үчүн R деп кабыл алып атабыз. Барабар радиус деп. Анда бул эмне болот? Бул тамыр алдында пинин өзүн жазып коелу. Пи тамыр алдында 3 көбөйтүлгөн R'ди R'ге көбөйтсөк анда R квадрат болуп калат бөлүнгөн 2ге барабар. Бул жерден тамыр алдында 3 бөлүнгөн 2ни коэффициент катары алдына чыгарып жиберсек пи R квадрат. R квадрат деген бизде азыр эле тапканбыз 3 q мынакей могу жакта 3 мына qну тапканбыз. Могу жерден R квадраттын ордуна койсок 3 q бөлүнгөн пиге. Ошентип пи менен пи кыскарып кетип конустун бетин таптык. 3 тамыр алдында 3 бөлүнгөн 2 q болуп калды. Могуну өзүнчө бөлүп коелук. Ошентип конустун бетин таптык. Анда бизге шардык сегменттин бетин табыш гана калып калды. Аны келгиле бөлөкөң менен табалык, башкача болсун үчүн деп. Ошентип эми шардык сегменттин бети сегменттин бети эмнеге барабар эле? Сегменттин бети 2 пи R көбөйтүлгөн H болчу. Так, сегмент үчүн H деген эмне? Сегмент үчүн H деген БК, чиймедеги БК. БКны кантип тапсак болот? БК кесиндисин табыш үчүн ОБ кесиндисинен ОКны алып ташташыбыз керек экен. Анда бизде БО белгилүү, ал радиуска барабар, мына буга барабар. Анда биз ОКны издейт экенбиз. ОКны каяктан издейбиз? ОКны 3 бурчтук. ОКА 3 бурчтугунан издесек, анда ал мындай болуп калат экен. Себеби могу жердеги бурч жана айтканбыз 120 градус болчу, бу жердеги бурч 60 эле градус болуп калат. Анда ошол 60 градустук бурчка жанаша жаткан ОК катетинин гипотенуза ОАга болгон катышы косинус 60 градусту берет. Косинус анда ОК ордуна коелук. ОК бөлүнгөн ОА барабар косинус 60 градуста 2ден 1ге барабар. Муну кайчылаш көбөйтсөк 2ОК барабар, мынакей 2ОК барабар ОАга. Так, ОА белгилүү бизде, биз ОКны издеп атканбыз. Бу жерден ОК барабар анда R. Так, ОКбыз мынакей карагыла ОА деп атабыз, ОАны R деп айтканбыз. R бөлүнгөн 2 болуп калат. Ошентип ОК табылды. Анда биз издеп аткан БКны таап алат экенбиз. БКны табыш үчүн кайсы бир жерге жазган элек. Так, мындай болчу. Бу жерден деле карап көрөлүк. Мына БКны табыш үчүн БОдон алып таштайбыз ОКны. Ошон үчүн ОКны издеп атканбыз. Анда БК барабар БО. БО бул радиус минус ОКны азыр эле таптык. R бөлүнгөн 2 деп барабар. Анда бу жерге 2ден болуп калат. 2 R'ден R'ди алсак R калат бөлүнгөн 2. Ошентип БК да табылды. БК бул H болчу сегмент үчүн. Анда сегменттин аянтын таба берсек болот экен. 2 пи R дейт. R'биз ОАга барабар болчу. Ал болсо R өзүн жазабыз. R көбөйтүлгөн H дейт. H'ты азыр эле таптык. БКны R бөлүнгөн 2 деп. R бөлүнгөн 2 барабар. Анда 2 менен 2 кыскарып кетет дагы. Пи R квадрат калып калат экен. Ошентип пи R квадрат барабар.
anda pi'nin özünü yazıp r kvadratı tapsak oruna koysak r kvadratı mınakey могу жерден табылган 3q bölüngün pi. Ошентип bu жерден pi менен pi кыскарып кетип 3q калат экен. Бүттү, эми ордуна гана коюп калды. Эң акыркысы ордуна койгон эсепти келгиле жашыл менен чыга койсок болот. Себеби биз издеп аткан s барабар, мына могуки жерде s'ти издеп атканбыз. Анда могу жерде формуланын ордуна коелуп s барабар биринчи конустун бети табылган болчу 3, мына могу жерде жазылып турат конустун бети 3 тамыр алдында 3q бөлүнгөн 2ге кошот экенбиз сегменттик бет 3qну. Ошентип барабар жалпы бөлүнгө келтирсек 2 болот. 3 тамыр алдында 3q плюс 3q болуп калат. Барабар 3qну кашанын сыртына чыгарып жиберсек, анда тамыр алдында 3 плюс бул бүт бойдон чыгып кетти 1ге бөлүнгөн 2ге. Ошентип акыркы жообу ушу боюнча калтырсак деле болмок. Бирок бөлчөк түрүндө калтырбайлык. S барабар 3тү 2ге бөлсөк 1,5q тамыр алдында 3 плюс тамыр алдында 3 плюс. Могу жерде кечип койгула, жалпы бөлүнгө келтиргенде 2 болот экен да, могу жерде 6 болот. 3 чыкканда могу жерде 2 калат плюс 2. Ошентип жообу ушундай болот экен.